Самастар урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн негизи эле таап түшкөн жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам жана аны президент Садыр Жапаров кайра кайтарып алууну тапшыргандыгы жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто журналист, медиа эксперт Сейметей Аманбеков болмокчу. Сейметей мырза, саламатсызбы? Саламатчылык, арыбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Алгач эле ошол президенттин сиздин оюңузча ошол президенттин жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзамды кайра кайтарып алуусунун себеби эмнеде? Бул айтылыптыр, ошол журналисттер жана башкы редакторлор менен болгон жолугушуудагы пикирлерди эске алуу үчүн кайтарып алып атабыз деп. Ошондо кандай пикирлер айтылды? Кандай өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушталды? Рахмат. Эң биринчиден жалпы маалымат каражаттардын өкүлдөрү президент менен жолукканда бир нерсени туура маалымат берип кетти да. Биз ошо жолугушуудан кийин түшүндүк, бул абдан туура эмес маалыматтар кетип калган экен. Баарыбыз билгидей, бул жаңы мыйзамды жаңы түзүп атканда президент өзүнүн жарлыгы менен жумушчу топ түзгөн. Ошол жаңы мыйзам мындай толук кандуу сектордун үнүн жеткирилген ошондой бир мыйзамды баарыбыз чогуу жазып чыкканга муктаж болгонбуз да ошол жарлык боюнча. Анан тилекке каршы ошол жумушчу топ иштеген жок, такыр эле 6 ай мөөнөтүндө эки эле жолу жолугуп, биринчи жолунда тааныштык, экинчи жолунда кичине талкууладык, ошо менен ошол жумушчу топтун жумушу токтоду. Жумушчу топ 21 кишиден турган, ал жакта 17 көз карандысыз башкы редакторлор, күчтүү журналисттер, тажрыйбасы бар аксакалдар, ошобуз баарыбыз чогулуп ошол жумушчу топко WhatsApp чатыбыз бар болчу, ошол жака өзүбүз сунуштарыбызды жазып аттык. Ушундай беренени ушундай өзгөртөлү, бул жактан ушундай кылалы, бул жактан тигиндей күчтөндүрөлү, бул жактан бир шарт берели деген толтура сунуштарыбызды берсек, бир дагы маанилүү сунушубуз ал жака өткөн жок. Ал жактан WhatsApp чаттан жөн эле бизге игнор болду. Анан президентке көрсөттүк, мына скриндер бар, скриндер менен бир дагы биздин сунушка жооп берген жок. Анан килейген журналисттик секторду караган мыйзамды администрация президентин Укушев жетектеген 3 эле юристи жазып койду. 5 вариантын чыгарды, бир вариант чыгат, анан кайрат бирөөнү чыгарат, дагы бирөөнү чыгарат, ошентип атып 3 эле юрист жазып койду. Ошонун баарын биз президентке жеткирдик. Айттык, ушундай болду. Биринчиден жумушчу топ иштеген жок. Экинчиден кандай ошодон кийин мыйзам долбоору кандай болуп калды, кандай продуктту биз көрдүк чыгып атканда. Бул деген сөз эркиндигин жалпы журналисттерди жалаң эле бөгөттөгөн, чектеген, буттарын тушаган, оозун жапкан ошондой мыйзам болуп калды деп айттык. Аякта бир дагы мындай журналистиканы же сөз эркиндигин шарт түзгөн, өнүктүргөн, негизи любой мыйзамды кабыл алып атканда бул мыйзам бул кандайдыр бир чөйрөнү өнүктүрүш керек, шарт бериш керек, алдыга түрүш керек деген ой менен кабыл алат да, бул жактан жалаң эле чектемей, балта чаппай, муну унчукпагыла, айтпагыла, сүйлөбөгүлө, баарыңар унчукпай эле отуруп калышыңар керек деген ошондой мыйзам долбоорду жазып чыкты. Албетте, жана 3 юрист өзүнүн ой пикири ошондой болушу мүмкүн, ошондой болуп жазып чыкты, ошонун баарын президентке айттык, ал эсине алды, айтты, андай болбойт. Азыр заманбап, күчтүү, жакшы бир мыйзам бизге керек. Сөз эркиндиги болуш керек, аны өнүктүрүш керек. Ошон үчүн бул мыйзамды кайра отзывать этип, анан кайра баарыңар иштешиңер керек деп айтты. Ошондой бизде талкуу болду. Анан ошол негизи эле мыйзамды көпчүлүк, мисалы журналисттер, жалпы эле жарандык коом каршы чыгып атты. Ошол каршы чыгуунун өзгү негизги себептери кайсылар болчу да? Себеби дегенде биз билебиз, бул сөз эркиндигин чектейт, дагы жана иштеп жаткан медиаларга каршы иштейт деп. Бирок булар кандай каршы иштемекчи, кайсы жактарынан бөгөт болмокчу эле? Эң негизги бөгөтү бул каттоо. Мына бул мыйзамды негизи Укушев деген Россиянын мыйзамынан 96% көчүрүп алыптыр. Антиблокиат деген программага салсак ошол жактан чыкты. Бирок жанагы 4% Россиядан дагы жаманыраак бөгөттөгөн оорураак экен болуп калды да. Анан карасак ал жакта мисалы үчүн каттоо деген бул неме экен?
эң эркин экен да, эң эркин. Эгер де катталган келсе сайттар, бул интернет сайттар катталган келсе, журналист катары катталып, анан ал жактан бир налогтордун бир льготалары бар экен, бир ипотека алсаң болот экен, шарт түзүп берет экен да, катталсаң. Катталбасаң, пожалуйста, иштей бер деген даже Россияда, Казакстанда, Өзбекстанда бүт өлкөлөрдө ошондой практика. Бизге болсо милдеттүү түрдө катталышыңар керек. Анан катталып атканда шарттарын аябай мындай реалисттүү эмес коюп койгон да. Мисал үчүн мына заманбап мыйзам болуш керек деп атат. 92 жылдан бери медиа өзгөрүлдү, медиа чөйрө өзгөрүлдү, жанагындай сайттар кирди, интернет кирди, современный мыйзам болуш керек деп атат. Өзлөрү мына каттоону киргизип атканда заманбап эмес условияларды коюп койгондо, мисалы үчүн тиражды. Эми интернет баракчанын кандай тиражы болот? Мага жооп бергилечи. Бүгүн мен маданият министрлигине түз суроо бердим. Ушул тиражды мага айтып койгулачы. Кандай тираж? Гезиттин тиражы болушу мүмкүн. 1000 гезит, 10 000 гезит, эми сайттын тиражы жок. Регион деп коюп, кайсы регионго жарыялайсыңдар? Эми мен билбейм кайсы регионго. Мен баракчамда ачсам Кыргызстанда окуйт, Россияда окуйт, Украинада окуйт, Жаңы Зеландияда окуйт, билбейм, Антарктида окушу мүмкүн, туурабы? Анын баарын көрсөтө албайм мен. Анан мисалы үчүн мен эгерде көрсөтүп койсом, мына дүйнөнүн баардык жагында мен баардык жагына маалымат таратам деп койсом, мына Камерунда силердин маалыматыңар жок экен деп менден ошол лицензияны алып койгонго укугу бар экен деп көрүнөрү. Бул деген ушундай инструмент кылып койгондо атайын. Эгерде сен сөз эркиндигиң менен пайдаланып, бирөөнү критикалап, бирөөнүн бетин ачып, паракорчулуктардын бетин ачып, эгерде кандайдыр бир кылмыштардын же беттерин ачып, уюшкан кылмыштардын схемаларын ачсаң, ошол механизм менен бир эле жана маданият министрлигине же санариптик министрлигине анча мынча акча берип эле лицензияны алып койгонго мүмкүн да. Ошон үчүн килеген сөз эркиндикке, килеген журналисттерге ошондой паракорчулар өзүнө ушундай инструмент жазып алышкан. Ошонун баары биз андагы президентке айттык, мындай болбойт. Эгерде катталган болсо жанагындай добровольный эң эркин кылып коюңуздар, шарт түзүп бериңиздер, анан ошого баары катталып иштей беришет. А мындай анан катталгандан кийин эки жолу эрежени бузуп койсоң, сен СМИ болуп саналбай калат экенсиң да. Анан өздөрү чечет экен эрежени бузган эмне деп. Мисалы үчүн түз эфирде, мына экөөбүз азыр түз эфирде сүйлөп атабыз, түз эфирде эгерде журналист чакырган конок туура эмес сөз айтып алса, журналисттин мойнуна ушул жоопкерчилик түшөт экен. Эми бул эмне деген акмакчылык? Журналист биле албайт да эмне деп сүйлөп кетерин. Түз эфир бул. Эгерде мейли запись болуп, анан монтаж кылып, редакция кылып өткөрүп жиберсе башка маселе. Түз эфирде эч ким аны алдын ала биле албайт. Ошондой деген мындай көп-көп тобокелчиликтерди коюп, эптеп эле ушул журналисттер бизди ийликтөө өткөрбөсүн, критика кылбасын деп ошондой бир эмелерди коюп койуптур да президенттик администрация. Мен айтып атам, мына сөз эркиндиги деген бул биздин эң негизги байлык жана мамлекеттин, элдин эң негизги инструменти, бири бирине мындай көпүрө болуп берген турган неме да. Ошон үчүн аны тушап, оозун жаап, жанагындай мыйзамдар менен жок кылуу деген бул абдан туура эмес ыплас нерсе деп. Ошонун баарын түшүндүрдүк, президент эске алды. Мен ойлойм, эми жаңы ким ушул мыйзамды биз менен кошо жаңы жазгандар ошонун баарын оюна алат деп. Анан негизи эле ушул бул президенттин кайтарып алуусун, ошол кезигүүнүн жыйынтыгы катары кабыл алсак, жолугушуудан кийин журналисттер тарапта, негизи эле жарандык коом тарапта ушул жанагы түрмөдөгү 11 журналистти да бошотот деген күтүүлөр болгондо, ушул тармактан ушул жыйынтыкты кандай баалайсыз? Бул азыр үчөөсү үй камагына чыкты, кечээ сот болгондордун жыйынтыгы менен. Анан ушул тармакта күтүүлөр кандай болду эле силерде? Негизи эле бул жөнүндө кандай сөз болду эле Кыргызстандагы журналисттердин абалы жөнүндө? Ооба, кесиптештерибиз баарыбыз айттык, конкретно фамилияларды атадык. Ушулар көптөн бери бул редакцияга тиешеси жок, ушундай болуп атат. Көбү көптөн бери иштебей атат экен негизи эле ушул тармактарда. Кээ бирлери мындай жөн эле оператор, монтажер экен. Ошолордун баарын эгерде тергөө иштери, амалдары болсо, үй камагына чыгарып эле ошол жактан тергезсе болобу деген сураныштар болду. Ошонун баарын айттык.
Анан чын айтканда президент абдан жакшы ошонун баарын кабыл алды, айтты чын эле буларды коюп эле коюш керек, эми эч жакка качпайт. Көптүк мем деген журналисттер, мисалы үчүн Али Тактакунов дегендер өзүнүн жеке кепилдигин беришти. Мына кепилдик берип атам, алар эч жакка качпайт. Тергөө сурак болуп атканда келип берет, ошонун баарын кылат деп айттык. Ошондон кийин президент дагы айтып калды, ооба, биз ушул карап дагы бир жолу карап чыгып, ошондон кийин мындай үй камагына чыгарганга аракет кылабыз деп. Мына кечээ күнү биринчи кадам болду, 3 киши бошотулду. Мен ойлойм, бул биринчи эле кадам деп. Дагы ошол жанагы тергөөнүн өзүнүн бир механизмдери бар экен, өздөрүнүн бир немелери бар экен, жанагы ходатайство киргизип, анан тиягын карап, бул жактын караштырып, мен ойлойм, жакын арада дагы ошондой жакшы жакшы жаңылыктарды угабыз биздин кесиптештер. Чын эле ошол СИЗОдон чыгып, үй камагына чыгып, анан ошол тергөө мындай ачык айкын болуп өзлөрүнүн ой пикири үчүн жаза алган бул туура эмес деп негизи ойлойбуз. Ошол баары акыйкат болуп жана мыйзамдын чегинде болот деп ойлойбуз. Анан бул соттук иштерден улай эле ага чейин дагы дүйнөлүк жалпыга маалымдоо каражаттары ошол кыргыз журналисттеринин эркиндигин талап кылып флешмоб өткөрүштү, акцияларды кылышты. Андан сырткары биздин Кыргызстандын ичиндеги журналисттер көптөгөн иштерди жүргүзүшүп элдерге маалымат берип келип атышат да. Ушул жалпы жолугушуулардан кийин бүгүн да иш чара болду бардык тараптар менен сүйлөшүүлөрдүн атмосферасы кандай өзгөрүүдө? Азыркы күндө мамлекет менен басма сөз өкүлдөрүнүн кандай сүйлөшүүлөр болду? Абдан жакшы сүйлөшүүлөр болуп атат. Атмосферасы эң биринчи ушул атмосферанын баарын ачып берген бул деген жана ЖМКлардын өкүлдөрү менен президент жолукканда ошол жакта ошол кадам мындай жакшы кадам болду да бири бирибизге. Анткени тилекке каршы өлкө башчынын мындай көп маалыматтар жетпей аткан окшойт аякачы. Анткени көбүн угуп таң калып атты да, ушундай болуп калды, ушундайбы деп. Анан эң негизгиси менин оюмча анын аралыгында бир кишилер бар, туура эмес журналисттердин ролун туура эмес түшүндүрүп берип атат да биздин жетекчилергечи. Анан биз эми түшүндүргөнгө аракет кылдык. Бир эле мисал айтып берейин, мен айттым. Мына мисал үчүн бир айылда эгерде сот бир адилетсиздик кылып атса, милиция иштебей атса, прокуратура чара көрбөй атса, элдер барган эле журналисттер калды. Журналисттерге барып өкүнөт, ушундай болуп атат, ушундай көйгөй, соттор адилетсиздик, паракорчулуктар болуп атат, эмне кылабыз деп. Анан биз ошону чагылдырабыз албетте. Иликтөө жасайбыз, чагылдырабыз, жаңылык катары көрсөтөбүз. Анан ошону ошол элдер, мына силер негатив жазып атасыңар да бизди күнөөлөп атат, мына журналисттер күнөөлүү деп. Анан биз ачык эле сурадык президенттен: ким күнөөлүү? Журналисттер күнөөлүүбү ушул негатив жазып аткан, же жергиликтүү бийлик күнөөлүүбү? Ошондой иш чараларды өткөрбөй карапайым элди ошондой кебетесине чейин жеткирди. Ким күнөөлүү деп, анан конечно жергиликтүү бийлик. Анан хорошо, негатив жазбай эле коелук биз, жалаң эле позитив жазалык, жанагы элдин үнүн укпай эле коелук. Эгерде сот адилетсиздик болсо, укук коргоо органдары адилетсиздик укпаса, журналисттер оозун жаап, көзүн жаап, кулактарын жаап койсо, анда ал карапайым эл эмне кылат? Ошондо алар айла жоктон бир жака площадка чыгабы, эшикке чыгабы, ошондо ызы чуунун баары башталат. Ошого жеткирбеш үчүн журналисттин ролу абдан чоң. Карама каршы журналисттерди колдош керек, ошондойлорду көрсөтүп тургула, ошондойлордун жүзүн ачып тургула, ошондой бир жерден көйгөй болгондо барып эле ошону сразу чечип коелук депчи. Президентке чейин, УКМКга чейин, баш прокуратурага чейин биз көрсөтүп атабыз. Биз кантип көрсөтө алабыз? Бир эле жол менен, бул маалымат таратуу менен. Маалыматты тараттып, сапаттуу иликтөө кылып жана доказательствонун баарын көрсөтүп, ошонун баарын көрсөтөбүз. Ошол журналисттин ролу ушул. Анан түшүндүрмө берип атабыз. Мына биз журналисттер, биз саясаттын субъекти эмеспиз. Биз бийликке каршы эмеспиз. Биз наоборот мамлекетке жана элге иштеп атабыз. Бизге бийликти кетириш, же революция, же башаламанчылык деген талаптар бизде кереги жок. Карама каршы ырчылык болсун, өнүгүү болсун, алдыга жылалык, башты кош чогуу жылалык деген ошол эле жүрүп атабыз. Бирок ролубуз ушундай болуп атат да, жана негативдүү маалыматтын баарын чогултуп, ошонун баарын аткаминерлерге көрсөтүп, мына ушул жактан чара көрүп коюңуздар. Ушул эл ушундай кыйналып атат.
ушундай болуп атат, үйүнө жетпей атат, үйүнө биз катар жеткирип атат деген ошол ролубузду айттык. Ошол атмосферада мен ойлойм, биринчи кадам жасалды. Өлкө башчыларынын баары аяктан жалгыз эле Садыр Жапаров эмес, Камчыбек Ташиев да отурду, баш прокурор да отурду, башка аткаминерлер отурду. Ошолордун баары ошол ролду кичине мындай туура кабыл алды деп ойлойм да. Мен ойлойм, эми ошодон тышкары ошондой бири-бирибизге кадам кылып туруш керек деп. Андан тышкары дагы бир сунуш түштү журналисттерден, чогуу бир чат кылып койсок, WhatsApp чат болобу же Telegram канал болобу, ошол жака эгерде туура эмес маалыматтар берилип атса, журналисттер өзүбүз маалыматтар берип, экинчи ой пикирди биз салып туралык деди. Президент айтты, абдан жакшы демилге, давайте мен кирип ошол жактан окуп турам, башкалар менен дагы чаттар бал, реалдуу отуруп окуп турат экен, ошонун баарын окуп турам деп. Мен ойлойм, азыр президенттин пресс катчысы ошондой чат түзсө, ошол диалогдун дагы мындай тыгызыраак иштегендерди көрсөтөт деп ойлойм. Анан негизи ошол мыйзам өзгөрүүдө эми мурдагы жумушчу тобу кандай иштегенин баарыбыз билебиз. Сиз активдүү бул жактагы кетирилген каталар жөнүндө, негизи мыйзам кабыл алуу процессиндеги каталар жөнүндө да айтып келесиз. Анан эгер жаңы жумушчу топ түзүлсө, ал кандай иштейт деген күтүүлөр бар? Жаңы мыйзам кандай болуп өзгөрүшү керек деп ойлойсуз? Себеби дегенде кандай болгон күндө дагы бул мыйзам өзгөрүлүш керек, жаңы мыйзам кабыл алыныш керек. Бизде болгон мыйзам негизи эле бул мурдакы убактардын мындай бир мурдакы эски закон болуп атпайбы э мыйзам? Биринчиден, ар бир биздин кошуна өлкөлөрдө, коңшу өлкөлөрдө мыйзамдын баары эле эски. Мына Россияда 92 жылкы, Казакстанда 93 жылкы, Украинада 94 жылкы. Аларга просто өзгөртүү менен толуктууларды киргизип, жанагыларды киргизип коет. Толук кандуу мыйзам кабыл алганга кажети деле жок болчу. Биринчиден. Экинчиден, эми жаңы жумушчу топ, мен ойлойм, мындай чоң секторлуу жумушчу топ болсо жакшы болот эле. Ал жака эркин журналисттерди, мүмкүн Жогорку Кеңештин депутаттарын, блогерлерди көбүрөөк мындай чакырып туруп, анан чоң бир жумуш өткөрсөк, жалаң эле администрация президенттин юристтерин кошуп койбой жана журналисттерди кошуп койбой, анан ачык айкын өтсөк, ар бир заседаниены көрсөтүп, мына бүгүн ушуну талкууладык, ушундай болду, ушундай сунуш түштү, ушундай ой пикир болду, ушундай позиция болду деп баарын көрсөтүп турсак. Үчүнчүдөн, бизге биринчи иштеп атканда ошондой убада берген жана по статейный обсуждение, ар бир беренени өзүнчө талкуулайбыз деп, андай по статейный болгон жок. Ошондой по статейный болуш керек, анткени сөз эркиндиги бул жалаң эле журналисттер эмес, бул жалпы кыргыз элинин жалпы баалуулугу. Ошон үчүн кыргыз эли баары билип туруш керек да. Ошон үчүн ачык айкын ошентип иштеп, ошондой мыйзам болуш керек. Эң негизгиси, мен айткандай эле, бул мыйзам деген журналисттерге негизи сөз эркиндикке шарт ачып бериш керек, условие түзүп бериш керек мунун баарыначы. Мына мамлекетте жакшы иштер болуп атат, мамлекеттик кызматкерлерге зарплата маянасын көтөрүп атат, пенсияларды көтөрүп атат, пособиени көтөрүп атат. Эркин журналисттерге эч кандай кепилдик жок, эч эчтеке өскөн жок, баанын баары өстү, бизде зарплата кошулган жок, там үй курулуп атат башкаларга, журналисттерге жок, шарт жок. Баран жанагындай сураган эле жоопкерчиликтүүсүңөр, айтышыңар керек, мынтишиңер керек, тинтишиңер керек. Жок, аны сурагандан тышкары дагы шарт түзүп бербейсиңер. Ошон үчүн мына президент менен 42 медиа жолукту, 42 медианын бир 10 чактыдай эле көз карандысыз экен, калгандардын баары мамлекеттик жана башка чоң мамлекет, Спутник сыяктуу чоң мамлекеттердин өкүлдөрү экен. Алардын баары президентке өкүндү. Мына акчабыз жок, рекламанын баары соц тармакка кетти, шартыбыз жок болуп атат, техникабыз жок, эчтекебиз жок, эмне кылабыз, бизге жардам бергиле, чогуу иштешпесек болот депчи. Бир дагы медиа унчуккан жок, ар бир өзүнүн көйгөйүн айтты. Көрдүңөр, сектор мындай абдан оор абалда турат да, басым урлоо болуп атат, жанагындай мыйзамдарды кабыл алып атат, бир фейк фабрикалар келип талап атат бизди, мына журналисттер тигиндейсиңер, мындайсыңер, батыштан миллион аласыңар деп. Каяктагы миллион? Бир миллионер журналист көрсөтүп бергилечи, башына чөп сындырайын, баарыбыз ошонун үйүнө барып алалык дегендей эч ким жок. Медианын баары ушундай айтышты. Ошон үчүн ошол мыйзам шарт түзүп бериш керек да. Мына мисалы үчүн гранттар ачылсын мамлекеттин арасында, туристикалык акыбалды көрсөткүлө, тиякты өнүктүргүлө деп бизге да шарт ачып берсек, биз жардам беребиз, иштеп беребиз. Мына туризм боюнча 1 миллион сом
грант ачып берип койсоңор, журналисттер 1 миллион долларга жакшы-жакшы материалды тартып келет да Кыргызстан үчүнчү, туристтин баары келген. Ошондой шарттар түзүп, ошол өнүктүргөн мыйзам болуш керек да. Бизде журналисттерди душман катары эле көрөт да. Мына булар бизди критикалайт. Критикалабаш үчүн өзүңдүн жумушуңду оңдошуң керек. Эгерде элге иш деп берсең, эч ким сени критикалабайт. Эгерде жеке сенин турмушуңа кирип же бейбашчылыкка чакырса, анда бул мыйзамдан тышкары толтура мыйзамдар бар. Кылмыш жаза кодекси бар, административдик кодекс бар, сот коерсең болот, толтура инструменттер бар. Эмне кыласыңа дагы бир мыйзам менен журналисттер оозун жаап тушап, ошону түшүнбөй атам да. Башка мыйзамдар толтура. Главное, сен иште сени эч ким критикалабайт. Сен жумушуң ачык айкын болсо, бюджеттен акча ордобасаң, эч ким сени иликтебейт. Ошол эле талап журналист, ошону эле калап карап турат да. Журналисттин ролу ошол бюджетке ким колун салбасын деп, ошол жактан урдап албасын деп, карапайым элди кыйнабасын деп, иштесин деп. Мына мамлекет төлөп берип атабыз 8 саат, 8 саат толуккандуу иштеп берсин, ар бир заявленияны карап чыксын деген талаптарды койгон журналисттер. Ошол эле талап бизде. Ошону оңдош керек. Анан дагы ошол сиз айткандай эле журналисттердин абалы мындай жалаң эле ЖМК жөнүндөгү мыйзамдар менен эмес, азыркы күндө ошол эле жанагы массалык башаламандыкка чакыруу, конституциялык тутумга каршы деген сыяктуу ушул жерлерде мындай журналисттердин статусун өзүнчө белгилеген кайсы бир мыйзамга керек барбы? Журналисттердин статусун мисалы сиз айткандай эле, эгер түз эфир учурунда бирөө ашыкча сүйлөсө, бирөө же кайсы бир чакырык жасай турган болсо, ушулардан коргоо үчүн мүмкүн журналисттердин статусун өзгөчөлөткөн мындай дүйнөдө практикада барбы? Ушундай бир өзгөчө статус менен карап, алардын жоопкерчилигин ошол тармак менен аныктаган. Дүйнөлүк практикада эмес, биздин мисалы үчүн кылмыш жаза кодексинде бар. Эгерде журналистиканын ишине киргизсең, ал кылмыш жаза кодекси менен жазаланасың деген статья бар. Бирок тилекке каршы азыр иштебей атат. Ошол статусту биз жаңы кылмыш жаза кодекс кирип атканда киргизгенбиз. Анткени журналисттер мындай өзгөчө кырдаалда өзүнүн өмүрү менен өзүнүн өмүрүн кыянатка салып иштеп атат. Ошон үчүн ал жактан тийбеш керек нормалар бар бул жагынан. Эгерде жанагындай кандайдыр бир кылмыш кылса, эми журналисттин өзгөчө статусу кереги жок. Анткени бул жалпы Кыргыз Республикасынын жарандарына кылмыш жаза кодекси тиешеси бар. Аяктан сен ким болбосоң дагы мыйзам алдында баары бир, баары тең. Ошон үчүн анын бүт мыйзамдары бар. Мен айтарым, ошол журналистиканы коргогон атайын бир мыйзамдарды кабыл алса, ошол туура болот го дейм да. Анткени кепилдик берген, анткени көбү кетип атат азыр журналистикадан, коркуп жанагындай бирдеме болуп кетсем, же пенсиям төлөнбөйт, же соцфонд эчтеке жок, же поддержка жок деп кетип атат. Журналисттин орунун башка жанагы пабликтер, фейктер, чала блогерлер, жалпы блогерлерди айткым келбейт, жанагындай чала блогерлер, хайп кармаган блогерлер келип ордун ээлеп атат. Бул менин оюмча жалпы мындай мамлекетке, мамлекеттин маалымат саясатына ооба коркунуч жаратып атат. Анткени жанагы фейктерге, дезинформация, пропаганда, манипуляция дегенге коргоо мындай калкан сыяктуу азыр ушул көз карандысыз журналисттер, негизи журналисттер болуп турат деп ойлойм. Анан биздин убактыбыз айырмачылып баратат. Акыркы суроо ошол эле негизи журналисттерди мындай керек болсо кайсы бир коомдо, ошол эле социалдык тармактарда чын эле силерде эркиндик көп болуп кетти, оюңарга келгенди жамандап атасыңар, оюңарга келгенди жазып атасыңар деген мындай айыптоолор мүмкүн ошол бийликчил кишилер тарабынан көп айтылат да. Мисалы ошол эле 11 журналисти кармаганда дагы Эдил Байсалов, биз буларды тарбиялаган үчүн эле кармадык, мындай кармайлы деген деле оюбуз жок деп айтканда, анан ошондой учурда журналисттердин өзүн өзү кандайдыр бир башкаруу органдары жөнүндө да кандай цензурадан өтөт? Мисалы жөн эле бир журналист оюндагысын жазса ал чыга бербейт да, ошол жөнүндө да айтып берсеңиз. Анан журналисттердин ичинде өздөрүнүн кайсы бир этикалык коллегиясы бар болчу, э ошолор жөнүндө да айтып берсеңиз. Биринчиден, эч кандай цензура жок жана болушу мүмкүн эмес. Анткени конституция боюнча бул тыюу салынган.
Onun чыберинде де эч кандай цензура болбойт деп жазылган. Экинчиден албетте маалымат толук кандуу болсун деп, чынчыл болсун деп, эки тараптуу болсун деп өзүнүн бир стандарттары бар. Ар бир өзүн урматтаган редакция өзүнүн ички кодекстери бар. Башкы редактор ошону өзү жазып чыгат, анан баарына түшүндүрөт. Мына мисалы үчүн жаңылыкты жазып атканда эки тарап тең болуш керек. Жаңылык жазып атканда бир эмес эки булактан такташыңар керек деген ошондой стандарттар бар да. Эми баардык журналисттер эмес, бирок чоң-чоң редакциялар Кактус 24 KG, Вести KG, Говорит ТВ дегендерди мен ойлойм алардын баарында ошондой өзү ички документтери бар, ошо менен журналисттер өзүнүн жумушун алып барат. Экинчиден этикалык Кыргызстанда этикалык кодекс бар. Кыргыз Республикасынын журналисттин этикалык кодекси деп аталат. Анан этикалык комиссия бар. Ал жакта 12 киши отурат. 12 атактуу журналист, тажрыйбалуу чоң аксакал журналисттер жана андай корреспонденттен башка башка редакторго чейин өткөн жумушчу жолун өткөн редакторлор бар. Ошолорго эгерде журналист этиканы бузган болсо, ошол комиссияга кайрылганда ошол комиссия чогулуп журналистти чакырып жасаган материалын ой талкууга салат. Ал жактан жанагындай журналист манипуляция кылып алдап кое албайт эч кимди. Анткени 12 жанагындай тажрыйбалуу редактор албетте анын катачылыгын көрсөтүп, кодекске мына бул жагын этикага туура эмес кылды, төгүнбөй кыл, же болбосо кечирим сура, же бирден же муну менен жарашып ал деген өзүнүн кортундусун чыгарат. Ошондой бар өз өзүнө. Андан тышкары дагы бир орган бар, платформа Действий Медиа Кыргызстан деген, жана башкы редакторлор, НПОлордун баары бир жакка чогулуп, бир жактан чогулуп башыбызды кошуп азыр биргеликте иштеп атабыз. Ошол жактан дагы кандайдыр бир такталбаган маалымат болсо же ыплас маалымат болуп калса, эгерде көрүп калсак, бири бирибизди оңдоп, бири бирибизге ошол чаттардан жазып айтып турабыз, ушул жактан ушундай болуп калыптыр, тигиндей болуп калыптыр. Эми жагдайлар ар кандай болот да, бир жактан бир маалымат келип, биз бир жактан тактап алсак, анан коллегаларга айтып турабыз. Мен ойлойм, биз дагы ошондой журналистикага шарт түзүп, анан өзүлөрүнө айтсаң, мына өз өзүңөр дагы мындай кармап турсаңар, бул деген маалыматтык коопсуздукка жакшы деп турсаңар, журналисттер өзүлөрү эң жакшы инструмент болгон журналисттер өзүлөрү эле тыйып коет. Андан көрө жанагы мамлекеттин күчү фейктерге, жанагы башка бирөөнүн жана интимдүк видеолорду таратып, жекече турмушуна киригишип, жанагындай ыплас нерселерди жазып атпайбы? Тиги бул менен жатат экен, анан бул айтат экен, тигиндей деп фейк жабынып алып Facebook'ta, Instagram'da жазып атпайбы? Ошолорду таап, ошолорго чара көрүш керек да. Журналисттерди карама каршы колдоп, ошолордун күчү менен медиа сабаттуулукту, элдердин медиа сабаттуулугун көтөрүп, мындай деңгээлин көтөрүп, билим берүүсүн көтөрүп, ошо фейктерге каршы күрөшүш керек деп ойлойм. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн журналист, медиа эксперт Сметай Аманбеков менен чогуу жана коомдо талаш тартыш жараткан жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү мыйзам жана аны президенттин кайра кайтарып алуусу жөнүндө сөз кылдык. Сметай мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сакталмат отурмуздар.